Саламатсыздарбы, урматтуу достор. Менин атым Исабек. Мен Айылбанк ачык акционердик коомунун Сокулук филиалынын башчысы болуп иштейм. Бүгүн мен сиздерге кредиттик тарыхыңды кантип жакшыртуу тууралуу айтып берем. Биринчиден, кредиттик тарыхты оңдоо үчүн сөзсүз түрдө банктан кредит алуу керек. Кредитти алаардан мурда мен сиздерге сунуштай турганым бул чакан суммалардан алууну сунуштайм. Себеп дегенде чакан суммалардын төлөмдөрү, графиктери кыска мөөнөткө берилет, аны өзүңүзгө төлөгөнгө дагы жеңилдик болот. Бул сиздин төлөмдөрүңүздүн баардыгы кредиттик бюрого келип түшөт. Ал жерден башка банктардагы сиз тууралуу маалыматтарды алып, сиздин төлөө мүмкүнчүлүгүңүз бар экендигине далил ала алышат. Колуңуздан келсе, банктан чакан суммадагы депозит дагы ачсаңыз болот. Ал депозитиңизди ай сайын толуктап турсаңыз дагы болот. Бул кайрадан кайталап кетет элем, банктар тууралуу сиздин төлөө мүмкүнчүлүгүңүз бар экендиги тууралуу далил болуп саналат. Кийинкиси бул майда кредиттер тууралуу маалымат. Банктар үчүн кардарда майда кредиттердин көптүгү бул жакшы эмес белги. Себеп дегенде банктын кызматкерлеринде сиз тууралуу кардар акча булактарын туура эмес пайдаланат, же болбосо туура эмес бөлүштүрөт деген ойлор туулат. Дагы бир айтып кетчү нерсе бул микрофинансовый займдар тууралуу. Колдон келсе, микрофинансовый займдарды микрофинансылык уюмдардан албоону сунуштайм. Себеп дегенде ал жакта проценттер өтө жогору. Аны сиз алганыңыздан кийин өзүңүзгө төлөө мүмкүнчүлүктөрү абдан оорлошуп калышы мүмкүн жана өзүңүзгө көптөгөн оорчулуктарды туудурат. Акыркы айтып кетчү нерсе бул ар бир адамдын жоопкерчилиги тууралуу. Себеп дегенде көптөгөн мисалдар бар. Банктарда көптөгөн кардарлар өзү кайсыл жерден канча сумма алып, кимдир бирөөлөргө поручитель болгондугу тууралуу билбейт. Ошол себептен көптөгөн кардарлардын кредитный историялары бузулуп кеткен. Ошол булактарды контролдоп туруш үчүн кардарлар кредитный бюрого кайрылып турууга абзел. Бүгүн мен сиздерге кредиттик тарыхыңызды кантип оңдоо тууралуу айтып бердим. Эгер суроолоруңуздар калса, комментарийлерге жазыңыздар. Ар дайым жооп бергенге даярбыз. Саламатта калыңыз.